Айтқылайчы мага. Жооп бергилечи сөзүмө. 1 жашка чыккандан кийин эмне бул баланын каны бөлөк болуп калабы? Айтқылайчы, ойлонсоңор мында. Ойлонуп көргүлөчү. 1 жашка чыкканда бүтүшүм керек экен дагы. Анан ганализин алыш керек экен. Аларда өкмөттө доход жок экен, бир $600 керек экен аларга. Аны Алматыга алып барыш керек экен. Бизде жок экен анан. Эмне үчүн ошондо төрөгөндө деле алса болот эле да. Мен ошо 1 жарым 13 жаш, төрөөчүдөн өлүп калса эмне болот эле? Бишкек. Азыр адвокат сүйлөсүн. Первомайский районунда. Сизди бүт Первомайский район. көрөт ат азыр. Көрсүн. Мен ошо үчүн келдим мен. Азыр айтыпсың. В действительности очень больно слышать такие вещи, но мы должны признать, что в нашем обществе таких фактов очень много. Там, где люди уже не выдерживают и приходят, допустим, сюда на Акипресс и хотят обратиться к обществу. Почему? Потому что в таком обществе, где такие дикие преступления, не должны просто замалчиваться. Они должны наказываться и наказываться очень жестко. Вот обязательно ли должен кто-то из детей у нас умирать, чтобы наши структуры начинали работать? Обращали на это внимание. Сейчас из рассказа, я думаю, уже всем стало понятно об отсутствии механизма прав защиты ребенка. Это острая проблема у нас в Кыргызстане. Вот сейчас из рассказа вам стало уже ясно, что требуется, оказывается, для проведения ДНК-экспертизы $600. А иначе экспертизы не будет. И виновное лицо не понесет ответственность. Получается так. Его обиды и слезы уже понятны нам. Почему? Потому что, как ему сказали, ты ничего не сделаешь. То есть ему нужно было что? Что внучка при родах умерла. И только тогда как-то будет реагировать, что ли? Получается так? Но у нас в обществе насилие идет не только в отношении женщин, но и детей, домашнее насилие. На это тоже стоит обратить внимание и принимать какие-то меры. И эти меры принимаются руководством страны, но, на мой взгляд, это подводят люди на местах, которые непосредственно уже работают с народом. У нас больше претензий не к законам, либо действующей власти, а к тем людям, которые должны выполнять свою работу. То есть выполняют свою работу спустя рукава, сквозь пальцы. Об этом факте мы хотели бы более обширно рассказать. Дело в том, что я разговаривал с этой девочкой, и девочка мне рассказывает, что даже следователи пытались оказать на нее психическое воздействие, чтобы она дальше уже отказалась от своих обвинений, либо как-то уговорила своих дедушку с бабушкой добиваться правды. То есть это преступление должно остаться латентным. Да? Это Первомайский РОВД. Да, Первомайский РОВД города Бишкек. И до сих пор, получается, уже на протяжении года это дело расследуется, несмотря на то, что уже ребенок стал родителем. Как уже ранее сказали, следователи постоянно менялись. Там был не один следователь. В настоящее время Кожонов Чиныбек, следователь. Подозреваемого сколько ему лет? Кто он, блогер, да? Да, он блогер. Я думаю, что, может быть, с моей стороны это не будет этично говорить об этом. Я думаю, может быть, сам родитель об этом скажет. Но... Вообще он о других случаях тоже. Я уточню, его задержали? Нет, его не задержали. Он в 20-летнем возрасте. То есть под видом того, что с ней хотел сделать ТикТок. Да, сейчас очень популярно.
он совершил это, да, такое преступление. Но из-за того, что он не берет на себя эту вину, значит, он не виноват. А когда это было примерно? Можете дату не называть, какое вот время, промежуток произошло? Факт изнасилования. Изнасилования были систематические. То есть это имело место около 5-6 раз, с ее слов. То есть это первый раз, потом он начал ее шантажировать тем, что он всем расскажет подружкам в школе, чтобы она вышла еще во второй раз. И во второй, и до тех пор, пока она не забеременела. А первый раз, когда он ее звонил в город? Дело в том, что по ее рассказам это произошло впервые возле кинотеатра «Алато» на Дзержинке, на бульваре. Там они снимали ТикТок, для ТикТока видео, да. Это было в 2021 году. Да, это примерно это было сентябрь месяц. Ну, да, то есть я хотел об этом сказать, то, что тут имело место еще и шантаж. То есть давление со стороны того, что он может каким-то образом очернить ее имя, опозорить перед друзьями и своими сверстниками. Но, как я уже говорю ранее, что у нас подвергаются насилию не только женщины и дети, которых эти факты замалчиваются. У меня еще есть еще один кейс, который находится в Ленинском РОВД, где также аналогично путем шантажа была подвергнута насилию женщина, систематически путем того, что у него есть какие-то фотографии, ее шантажировал и постоянно проводил над ней насильственные действия. Она была ограблена. Мало того, у этого человека хватило потом наглости звонить супругу и ему угрожать. Но эти все факты милицией не рассматриваются. Какого числа заявление писали? Заявление было написано, первый случай, заявление было написано 27 ноября, или 27, либо 29, ну это был конец ноября 2021 года. Какой РОВД расследует? Это дело расследует Первомайское РОВД города Бишкек. Да, на данный момент на какой стадии? Дело в том, что дедушка обратился в аппарат омбудсмена, уже не видя надежды, что расследование пойдет куда-то дальше. Поэтому и они обратились, чтобы хотя бы через институт омбудсмена она смогла закончить хотя бы вечернюю школу. И тем более уже ей перед своими сверстниками было уже появляться там неудобно. Где новорожденный сейчас находится? У нее на руках. На руках, да? Да. А второй случай, можно подумать? Непонятно стало, как было, что было. Да, да, дело в том, что на протяжении года женщина подверглась шантажу и ограблению, но это уже иностранные граждане, где наша милиция просто-напросто не хочет расследовать уголовное дело. Также идет давление со стороны психическое, со стороны следователей, то есть Ленинского, то есть никакого движения по этим фактам нет. Бүгүнкү өзүңүздөр деле маалым болгондой, урматтуу эл журт, биздин өлкөбүздө өтө бир мындай бизге билинбеген бир кара булут келди окшойт деп ойлоп калдык. Же келгенби? Бул эми жалпыга маалымат сиздердин чагылдырган материалдарга менен биз мына маалымдар болуп атабыз. Бүгүнкү биздин маалымат жыйын берүүбүздүн себеби, мен бул жерге катышкандын себеби Стоп беспредел, ушу беспределге каршы долбоордун адвокат журналисттери бул атабызды өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул атабыздын кызы, небереси ошондой окуяга кабылган экен. Бул абдан өкүнүчтүү. Бул эми жалпыга маалымдоо каражаттарына билген жана Стоп беспредел журналисттер, адвокаттар байкаган нерсе, а биз билбеген канча. Бул жерде Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүлөрү атанын ушул акчасы жоктугунан пайдаланып, ДНКнын далил катары сурамыш болуп, ошол жоопкерчиликти сактап калуу тиги кылмышкердин жашы жеткен 21-24
жаштан өйдө, ал эми зомбулук көргөн, жашы жетпеген несовершеннолетний, как говорится. Жашы жетпеген секеле кыз болгон. Секеле кыз менен ал зордукту алып эле калбай, бул бүдөмүк, бул жабылып кетет деген ниетте. Дагы Кудайдан болуп, ал азыркы учурда жаш бөбөгү менен Бишкек шаарында. Албетте аны эми коомчулукка чагылдырбай койгону жакшы менимче. Жүзүнчө, неге дегенде кийинки жашоосу керек дегендей баарыбыздыкы. Биздин айтайын дегенибиз, ошол биздин ушул милициянын шалаакылыгынан кече өзүңүз деле көрдүңүздөр, Кадам жайдагы дагы ошол зомбулук өлүм менен аяктаган ишти президент өзү дагы бизге мындай кулак кагыш кылды. Президент Садыр Нуркожоевич. Биз бүгүнкү күндө ушул нерсени болуп атканга кээ бир ушу ички иштер министрлигинин шалаакылыгынан ушундай нерсе болуп атканы абдан өкүндүрөт. Ар бири өзүнүн милдетин так аткарып, өзүнүн милдетин дагы жоопкерчиликтүү алып, же кандайдыр бул чоң атабыздын акчасы жок болуп калып, тиги как говорится, кимдеге? Тиги зөөкөрдүн акчасы болсо эле бул жерде мындай кылмыш иши козголбой калбайт. Бул жерде кылмыш болгон 100%. Мына адвокат Акин Токтоналиевдин уулу булар жалган айтпайт. Мен дагы өзүм таанышып келдим. Неме, бул экинчи жолу материалды айтып келди, тиги зомбулук кылып туруп, кийин сүрөткө тартып алып туруп, кийин аны шантаж кылган жарандын дагы сүрөттөрү бар. Оны мындай көрсөткөн дагы неме кылабыз. Бул экинчи иш боюнча. Бул жаранды жакшылап неме кылып алыңыздар. Ушул жаран, эгер сен неме кылбасаң, мен сенин интернетке сүрөттөрүңү чыгарам деген бизде фактылар бар. Биз муну тастап беребиз. Урматтуу коомчулук, биз айтпасак ким? Бул ушул экинчи иш боюнча. Бул атанын иши эмес, экинчи иши боюнча. Кызды шантаж кылып неме кылган да. Ушуга биздин президентибиз, урматтуу президент мырза, урматтуу ички иштер министрлигинин башкарма ким? Сейчас кто у нас? Улан Ниязбеков, что ли? Улутубуздун коопсуздугун караган. Биздин тукумду улай турган бул аял заты. Бул улутубуздун коопсуздугуна тиешелүү, урматтуу Камчы Кыдыршаевич. Дагы ким десек, ушул жогору жакта бийлик ээлери биздин өлкөбүздө болуп жаткан нерсеге биз абдан ушул Горький сейил багына чыгып митинг эмес, ушул биз журналисттерибиздин, сый урматтуу журналисттерибиздин колу менен, адвокаттардын ниети менен сиздерге ушул үнүбүздү жеткирүү ниетинде. Стоп беспредел, ушу беспределге каршы терең ыраазычылык билдирем. Мен өзүм жана биздин аудиториянын атынан. Жана бул атанын дагы иши, кызынын небересинин иши, бөбөк уши төрөлгөн. Атасы ким? Ички иштер министрлиги өзү мындай бир ички иштер министрлигинин ичинен ички иликтөөгө дагы азыркы учурда мындай муктаж экен. Буга бир жыл өткөнсө дагы үн чыкпай отурганы абдан бизди өкүндүрөт. Ошого эмоцияга алдырып сүйлөгөнүм үчүн кечирим сурайм. Ушуга бир көңүл буруп коюңуздар. Рахмат чоң. Бул кыздын психологиясы багы бөлөк болуп калды да. Бул кызга сүйлөгөндөн өзүм коркчу болдум. Мындай айтканда корком. Катуу сүйлөгөндөн эле ыйлайт. Жок багы кичинекей нерсем жок. Бөлөк болуп калды, такыр эле. Бул акмак бири эмес. Биринчисинде болгондон кийин экинчисинде 2 жолу телефон менен чакырат. Мен сени момчапат кишим бар, мен сени чыгарам, ата-энеңди уят кылам деп. Бир болсо макулду, 3 жолу чакырган болуп кызды. Ошо тергөөчүлөр ошонун баарын угуп, ошонун баарын көрүп, ошонун баарын билип туруп, эмне ушундай кылып атышат? Мектепке барып атабы дейт. Мектепке, бул мектепке барбай калды. Бул мындай болду. Бул мектепке барбай калды. Мектепке барбай калгандан бир жанакы бир эме бар экен, жанакы ушундай бир жардам берип психологдор эмне деп коет, бир эме центр деп коет экен. Ошакка алып бардым. 2 ай ошакта болду. Ошактан окуду. Бирдеме центр төрөгөнгө деле. Ошол жерде окуду. Азыр кайдан мектепке барат? Бутту да балда чабылды. Эми айла жок, мына эмиш керек. Баланы чоңойтуш керек. Мына баласынын жанында отурат. Чоң энеси бар, ал карап атат. Кичинекей кыз 14-тө, азыр 14-кө чыкты. Иштеген 13 жашында болгон. Азыр мектепте жок, ачын эле айтайын. Эми
Кичине bir бала торолуп bir жашка чыкканда эмне кылабыз? Окубайт да. Азыр bir вечерний школасы бар экен, ага бер дейт. Эмне кылам мен? Өзүм айламды таппай турам азыр. Блогердин атын айтып болсун. Ошо азыр тарбайсыңар, мен не Ошончолук деген азыр клубко чыкса, албат иш жабылат. Тиги баланын аты ким экен? Канча жашта, каерде азыр деп атат. 20 жашта деп атат. Атын бир айтты эле, ким эле? Гула. Аты ким? Алтынбек. Алким, тиктокер, ютубер, фамилиясы Мен болгону ал баланы ошо күнү көрдүм, ал андан башка көргөн жокмун ал бала. Ал менден мурун чыгып кетип атат. Алтынбектин фамилиясы ким? Сүрөтү барбы ошол баланын? Телефонда бар да. Телефонуңуз барбы? Блогер экен өзү. О, эми блогер дагы тактап неме кылыш керек. Блогер ар кандай бар азыр. Тиктокер дагы бар. Адреси мындай, каяктын. Азыр тактап атабыз. Андай адамдарды эл билиш керек. Сүрөтүн көрсөтүңүздөр, коомчулукка чыгарайлы дейт журналисттер. Сүрөтүн көрсөт. Аты Алтынбек экен. Жок, коомчулукка чыгаргыла эмне? Бул закон деген болобу? Олоңгулачы. Такие факты должны жестко пресекаться. Тергөөчү дегенде бир эмес, 3 жолу чыгарып, кичинекей кызды 13 жашта эмне кылып атат? Ошол үчүн болуп атат, муну баары кайталам. Да, конечно. Вот, камера жакындап тарта албайсыңар. Можете показать? Центр станьте. Давайте. Мондай ага турайын. Ушул бала, башка сүрөтү жок экен. Булар Бишкек шаарында жашайт. О, Бишкекте. Ушул бала аксакал ушул карап коюңуз сиздар. Ошо бир, Мына ушул экен. Ушул баланы зөкүрлүк көргөзгөн. Фамилиясы ким экен? мен бир көргөн балам, бир эле көрдүм. Алтынбек фамилиясы ким? Фамилиясы? Фамилиясын айтпай койду тергөөчүлөр, фамилиясын сурасам. Башка адреси жок экен биякта. Тиктоктон чыгат экен Алтынбек. Мына. Но эмен кирсеңер ник менен. Жөнөкөй нижний пробел балан.0. Тиктокер? Да. Да, тикток. Жөнөкөй нижний пробел бала чечки 02 деген. Теперь можно вам, да? Скажите, пожалуйста, сегодня они открыто заявляют, уже заявили, фамилия, имя, данные, все уже показывают. СМИ. Кто теперь будет их защищать? Теперь к ним домой будут приходить эти люди, угрожать. Какая-нибудь Будет защита, да, от милиции. Мы надеемся, что сейчас правоохранительные органы отреагируют и обеспечат должную защиту этой семье. Проведут сейчас необходимую работу для привлечения виновного лица к этому преступлению. И, конечно же, семья, честно вам сказать, не скажу, что она бедствует, но у них нет денег даже на адвоката. В настоящее время мы оказываем этой семье безвозмездную юридическую помощь в разрешении этого дела. Конечно же, я до конца буду с ними и доведу это дело до точки. Бизде коомчулук бул агабыздын, бул атабыздын ишини, ошол 14 жашар биздин тукумубуз улай турган кыздын ишин аягына чейин турганы, саясий жагынан дагы, башка жагынан дагы тик туруп неме кылганы даярбыз. девочка или мальчик? Мальчик или девочка? Балаңыз кызбы же кичинекей небереңиз? Уулбу же кызбы же? Уул экен.